Ассалам алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр! Бүгүн 20-март 2022-жыл, Сокулуктагы мал базардабыз. Так, бүгүн биз сиздерге болушунча ушу сатылган малдарды аралап, артынан кууп кууп көрсөтөлүчү. Портерлер мына ушул жакта, тетиги жакта жүктөп атат, могул жакта дагы жүктөп атат. Сурайынчы, ушу пестрый үйдү алыптыр кунажын. Мына кунажын, жакшы. Мына канчага алдыңыз кунажынды? Бир сурап коеюнчу, канча мунун баасы? Ооба. Муну канчага сатасыз, муну, кунажынды? Я бул сатылбай калды, 192ден кайтты. А, сатпайм деп алып кетти абы кайра? Кайра алып кетип атат. Меники. А, болду, сиздики. Эмнеге сатпайсыз эми муну? Жакшы, шүгүр, тынч. Дагы эмне алдыңыз, эмне саттыңыз, айтыңызчы, бир бааларын билип коеюнчу. Я сатканым жок, ушуну сатайын десем, сата албадым. Мына, тууган. О, уй 86га алынды. Таргыл уйбу? Ооба, таргыл. 86 миңге таргыл алыныптыр. Мына 92ден кайра кайтыптыр. Жакшы кунажын экен. Мынау букалар 51 миңден алыныптыр. Букалар мына бир аз арыгыраак экен, а багасы да этке. Ооба, баккан этке. Бул сүттү канча берет деди таргыл уй? 15 берет деди. 15. Желин таза экен? Желин таза. Болду. Алынган баалар. Пестрый букалар. Бул менин жердешим экен, лейлек. Бираз пауза болуп калдык. Мынау көк порттердин үстүндө жакшы бука турат. Уй турат. Өтө жакшы экен. Ну, көпчүлүгү чыга элек экен ал. Базардын ичине кирип кете берейинчи. Канчадан алып тур мына букалар, билбедиңизби? Багат окшойт мына. Эки уй алыныптыр. Мына кресикти бериптир. Бул бир жака алынып кетет. Эртең биринчи күнү өзгөндөн базардан чыкпаса болду, туугандар, булар. Мындай өтүк алып алыңыздар базарга келерде. Хыч, сиздин букалар сиздики? Сурасам болобу? Бут семириптир, а мынау. Иә. Экөөбү да сиздики. Мынау касаптарга канчага бербей атасыз муну? 84кө бербей. 84кө бербедиңиз, а? Канча эт болот деп чамалашты? Этин деле айткан жок дейт. 84кө бербей койдум дейт. 84кө. Так, мына букалар. Жайлоого айдаганы, бакканы, кругу канча экен мына? 45тен. Мен күн желеси деген. Мына уйлар тарапка кирип коеюнчу. Бүгүн мал азыраак. Уйлардан кабар алып коеюн, саган уйлардан. Мынау жаш торпогу менен чыгыптыр. Ак торпокту тууптур өзү мала уй. Торпогу менен канчага бербей атасыз муну эми? 78ге. 78ге бербедиңиз, а? Мына желиндер, туугандар. Жаңы тууптур ургач торпогу менен. Мынау жалгыз бой уй канча? Канча тууган бул? Бирди тууган, 75 миң сом экен, туугандар. Пес. Качпаңыз, шеф, сиздики канча буюңуз? Канча дейсиз? 60. А, боз экен, а бул? 60. Мынау жаш кунажын. Кунажын биринчи баласы окшойт. Биринчи баласыбы? Канчага бербей атасыз муну эми? 70ке. Торпогу менен экен да. Ургач торпогу бар экен, жакшы торпогу бар экен. Мунун желини зор го, желини. Айт. Бул канча? Баасы? 90, могу торпогу мененби? 88де болуш. Торпогу менен 12 литр сүтү бар, болор 88 дейт мына. Бука экен, бука. Үч уйду кармап алыпсыз, а? Кайсы уйду сурасам экен айланып? Мына жакта элита уйларды карап коеюнчу. Кандай? Эмне сатышат? Мыналардын баарын биледиңизби? Мына уйду соодалашып атат окшойт. Так. Сатты окшойт, а? Ол жака өтүп кетейинчи. Кайсыны алдыңыз, эже? Кайсыны алып атасыздар? Мынуну? Бул жак шеп алып атат дегенден да. А муну канча сурап атасыз уйду? 70ке. 70ке. Сүтү барбы? 2 айлык. Ичиндегиси 2 айлык, бирок арыгыраак экен, а? Жайытта жүргөн малдар го, талаадан келип. Талаадан келип, жайытта жүргөн экен. Жаш бирдей. Сиз канчага бербей атасыз, таксыр эми? 95. Торпок мененби? 95ке бербей атасызбы? Кечки базар берип жибересиз. Мына торпок менен экен, эркек ургачу экен, а, эркек экен. Сонун экен. Эми бере берем дейт, торпогу сонун экен. Мына мен кармасам дагы жоош го, жакшы экен. Торпоктуу уйлар турат, эки уй. Булар канчадан? 90дан. Бир аз арыгыраак экен, ачыгын айтканда. Санынан сапатка мына уйлар жакшы экен. Бул уй, мына уй да сиздики. Торпогу менен канча сурап атасыз буга? 90. 90 000 сом. Мына торпок, а? Эркек ургачыбы бул? Ургач окшойт. Мунуңуз да ошондойбу? Бунуңуз да ошондойбу? Бул да 90 000 сом экен. Мынау жаман сөөктүү кунажың го. Бул канчачы? Бул канча кунаж? Бирде тууган, э? Буга канча сурап атасыз? Мындай сөөктүү куй экен, а, бул, а? 95 000 сом сурап атам дейт. Саалат дейт. Саалат. Эй, күн желесиз деген. Күн желесиз деген. Ооба. Сиз муну саттасызбы? Же булбу? Алдым. Канча болду эми бул? 71. 71 000 сомго алыптыр, бооз уй. Бир аз арыгыраак. Саап ичсе болот. Качан туй деген бул? Жетинчиси. Жетинчиси экен, а, ичинде. Мына уйдагы мощный экен, туугандар. Сиздеби бул? Алдыбы? Канча болду пулу? 82 000. Торпогу менен, а? Арзан алыпсыздар, мощный. Өтө сонун мынау торпогу. Эркек. Уй өзү дагы жакшы экен. Жакшы алыпсыздар. Зор алыпсыздар. Мал буйрусун эми. Мына уйда сөөктүү, бир аз жашы келип калыптыр. Жакшы буга койсо, жакшы туйт окшойт. Бир аз жашы келип калыптыр, бирокчу. Анча мынча жерде кулаптыр, э. Бир аз жашы келип калыптыр, туугандар, ачыгын айтканда. Ой, апа. Мына кара уй. Желиндер да жакшы экен, жоош мына, туугандар. Канча сүт берет, эже, мунуңуз? Мына канчага бербей атасыз эми? Торпогу менен. Уй торпогу менен 82 бербей койду. Желиндер да өтө жакшы экен, а, көрдүңүздөр. Кара желин. Кайсы уй? А, токол уй, зор уй экен, а, сиз? Зор уй, зор уй. Сүт канча берет болду экен бул? Сүт 18 литр сүт берет. Торпок ургач. Үйдүн гүлү. Желиндер да таза экен. Мунун пулу канча? А? Пулу канча мунун? Акчага сатылат, пулга сатылбайт. Болду, акчасы канча? Акчасы 135 000. 135 000. Болду. Телефон номеру керек. Айтың, айтың, айтың. 0552 0552 79 79 52 52. 52 52. Чала бересиздер. Так, мынау уй да жакшы экен. Мына торпогубу бул? Аа, пестрый бугадан качып калган окшойт, да? Кыжалат болмоңуз, түшпөйсүз. Канчага бербей атасың? 105ке. Бизи жаман көрбөңүз, шейх, эми бул биздин жумуш. Так, мынау уй дагы өтө сонун экен. Кандай саксыз, жакшысызбы? Опа, мына желинди көрдүңүздөр, өтө жакшы желиндери бар экен. Бир аз алысырактан көрсөтөлү десек, сирек торпогу бар экен, жаш торпок. Уй өзү мынау улуй. Канча сурап атасыз буга? 110. 110 000 сом, туугандар. Ак уюңуз канча, эже, сиздин? Баасы? А, 85 000 сом. Боозбу? Боозу экен, 85 000 сом. Мына жанагы алынган уй. 87ге өтө сонун алыптыр. Канча болуш баласың? 86 дейт. А, жакшы. Могул да кетти, да? Могул да кетти жана. Үч үйдү алып кетишти. Онда кийинки жумага алып келесиң да, кысасы. Саган уйларды бир араладык, туугандар. Саган уйларды көрдүңүздөр. Мына ушул уйлар. Сокулук мал базары. Бүгүн малдар тез кетип атат. Жакшы кетти. Мына аулиекол букалар окшойт. Же башкабы? Аулиекол букалар же башкабы? Аулиекол канчадан? 75тен. Эт ушулар берет дешет да. Туугандар, биз эми бир көрсөттүк, видеолорду класс басып, комментарий калтырып, жакындарыңыз менен бөлүшүп коюңуздар. Бүгүн биз Сокулуктагы мал базарда болдук. Бүгүн Сокулук мал базары жакшы болду дейт. Шыр-шыр болду дейт.